Токтодум. Баштадык. Даже отуруп алып. Эми бул киши мындай өтө улуу киши. Эмнеге деген улуулукту жакшы көрөт. Мисалы, Чыңгыз Айтматовго байланышкан көп ошондой маселелери бар. Анан Чыңгыз Айтматов эми билесиңер да, дүйнөлүк адам да. Анан анын карындашын дайыма ушундай бир жакшылыктарга ошо уюштуруп жүрөт. Анан кийин мен: «О, Шүгүрбай, ушундай улуу азамат», — десем, «Муктар аке, келиңиз», — деди. Анан келдим. «Эмне болду?» — десем, «Кыргызда бир Муктар бар, казакта бир Муктар бар. Сиз казактын Муктар Шакановуна жолугуп келишиңиз керек», — деди. Экөөбүз антип мынтип чыганча Муктар Шаканов өтүп кетти. Анан өткөндө чакырып, ошонун кичине кайгысы менен сүйлөшүп отуруп, чай ичтик. «Муктар аке, сизге кичине чай алып берип коеюн», — депчи. Анан мен сыйлаган жигит Шүгүрбайды өтө катуу сыйлайм. Эмнеге дегенде, кээ бир кишилер бар го, жай шыр да, шыр жигит. Ошон үчүн мынакей бир саат мурда чалып сүйлөшүп, мына жолугуп отурабыз да бул. Анан ошон үчүн мен сыйлаган жигиттердин бири Шүгүрбай Чаргын. Таанышып алгыла. Бул Шүгүрбай менин балам.